Эми сиздер баатыр эл экенсиздер, чын. Мен таазим этем, анткеничи кечээ ушул жерге келип, 3 күндөн бери жүрөбүз. Мен жашай албайм, мен жашай албайм. Көнгөн жерден кандай кетесиң? Эми силердин ишиңерге ийгилик, балдарым. Жаш болсоңор дагы илимдүү, аалымдуу балдар экенсиңер, түшүнүгүңөр чоң экен. Ушу кыйналган элге жардам берип атасыңар. Алла ыраазы болсун. Рахмат. Алла ыраазы болсун, сабыр. Буюрса, дагы элибиз, биз жөн турбайбыз. Буюрса, ушундай кабар алып, чын, биз эл ушундай экенбиз да. Кечээ «Баткен, Баткен» деп кыйкырып, тим эле кыйын болдук. Азыр эми башка маселе менен Кемпир Абад деп унутулуп кетти. Биздин аскерлер жакшы туруп берип атат, жакшы туруп берип атат. Пограндарыбыз, жаш жаш балдар өлдү, ошолор үчүн ыйлайбыз. Биз күйүүбүз күйгөргө ыйлабайбыз. Жаш балдар өлүп кетти. Ошо балдардын энеси, атасы кандай үмүт менен чыгат? Ошого окшогон өлгүчө мен айтып атам балдарга: «Бизге бергиле, ошолор өлбөсүн, биз өлөлүк мына жерди карап жатып». Ушундай да эми. Рахмат, жигиттер. Алла ыраазы болсун. Биз дагы көп колуңузду кармабайлы бул жакта. Ишиңерге оомат. Стройкаңызды баштап. Ушунчалык элди аралап, элдин ушундай көңүлүн көтөрүп атасыңар. Биз төбөбүз көккө жетип калды силердин ушунчалык бизди колдоп бергениңерге. Бирок кыргыз элинин жаштарыга, балдарга мен өтө ыраазымын. Биягы Владивосток, Кемероводон келип атат балдарчы, ар бир үйгө келип атат. Ноокаттан келди, Төлөс деген немелер келди, булар да жардам берди. Эми биз ушу кийимибиз жок калганбыз, эртең базардан кийим кечек, кышка бир нерселерди алайык деп турабыз. Көмүр алыш керек, башка кылыш керек. Макул анда. Рахмат. Бизге уруксат бериңиз, макул. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Колуңарга жардам кылгыла. Макул. Mm-hmm.